Салам, биздин сүйүктүү мекендештер, жалпы биздин Екатеринбург шаарындагы. Айтып 10 секундчу кетирип береличи. Ким ал? Эшикте баягы батпай калгандар, бир беш алтоо бар, сураныч. Алма деген сөзүңдү. Сен менин сезимимден чыйсалың. Алыскы Сургут шаарына дагы бара жатабыз. Көптөн көп алдыда шаарлар бар. Камера тарттың, Эрлан. Айтурган Эрмекова. Айтурган Эрмекова тартсын кайрадан сахнага. Вай, бана, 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 вай, вай, бана, вай. Желде учурма калибити. Азат куш, даврага туш, даврага туш, даврага туш, даврага туш. Кызарып таңдын атканы, кызарып күндүн батканы дегендей, мына ушинтип Айтурган Эрмекованы көрмөнсүзбү ошону, а? Конечно да. «Булбулум» деген ырын уккансызбы? Ооба. Андай ыр жок го оюмча, э? Уккам э. Мына гүлдү Айтурган Эрмекова алып келдиңизби? Ооба. О, кириң, алып кириң, бериң. Да. Она красивая? Да. А тебе нравится, как она поет? Да, очень. Жеңең менен келдик. Концертке өзү биринчи жолу келатам. Жеңең эмне десе, ошо деп коюң. Ошондой. Мен элдин талаптары деп атасың, эми мен көп угуп калам да, баягы Мирбек Атабековду көпчүлүгү суранат да. Ошону эмнеге эле эч эле алып келбейсиңер же духуңар жетпейби? Жок, Мирбек Атабековго бизге сунуш түшө элек. Буюрса, Гүлжигит, Атабеков, Эрлан Ондаш, дагы башкалар бар. Аларды караш керек го. А Мирбек Атабеков боюнча эле эмес. Бирок ага, ачыгын айтканда, ал менин эмебиз жок пока. Духуңар жетпейт да. Ачык эле айта бер. Эми алып эл колдосо алып келебиз. Эртең буюрса кайрат. Кудайга шүгүр, жакшы, аябай сонун, жогорку деңгээлде. Бул жерде азыр башка каналга дагы интервью алып атыптыр. Инстаграмга окшойт жаңы. Ассалому алейкум, урматтуу биздин мекендештер, Аралаш ютуб каналынын көрөрмандары, дагы бир концерт. Андыктан Айтурган Эрмекова Екатеринбург шаарында. Андыктан Айтурган Эрмековандан интервью алып, ошол жерде концерт кандай болгонун кыскача сиздерге көрсөтүп берген аракет кылабыз. Андыктан биз менен болуңуздар, каналга жазылып, подписка таштап, комментарий жазганды унутпаңыздар. Ошону айтайын деген. Мынакей, достор, «Царский двор» рестораны. Азыр адамдар мына жерден батпай калып, киргизбей коюп, азыр мына жерде ошо уюштуруучулардын бирөө келип алып кирип кетти. Эптеп батыргыла деди окшойт жагында. Мына жерде азыр адамдар туруп калды эле, азыр мен камераны алып снимать этип успеть этпей калдым. Достор, мынакей адамдар кире албай турушат. Места жок экен. Бул жакта зал битком экен. Этпей калдым. Места жок деп киргизбей коюшуптур. Азыр эми билбейм. Азыр уже мына места жок экен, эшикти жаап салыптыр. Азыр биз ичкери кирип интервью алганы аракет кылабыз. Андыктан, достор, биз менен болуңуздар. Мынакей, достор, адам толуп батпай атыптыр. Эшикте адам ушунча батпай калды деп тартып атканыбыз. Ушу эшикте бияктардан батпай турушат адамдар. Бул жака чейин адамдар турушат. Так, бул «Царский двор» кафеси. Адамдар отурат. Адамдар бийлеп атат. Месталар полный занят экен. Айтырган эжени таап алыш керек. Операторлар толо экен. Адамдар аябай көп, аябай көп адамдар. Столдо отургандары дагы, бийлеп аткандары дагы толтура. Бул жакта да адам толтура экен. Концерт буюрса жакшы, жакшыдай эле го дейм, адам көп. Жалпы кыргыз элимдин ушу аял кишилерин майрамы менен куттуктайбыз. Саламатсыздарбы, урматтуу биздин сүйүктүү мекендештер. Албетте, Екатеринбург шаарындагы биздин эң сагынычтуу «Салам, Кыргызстандан салам» болуп, мына сиздердин шаарыңыздарга келип, атайын концерт коюп кетип атамын. Бир эле күн болуп калды, тилекке каршы кечирим сураймын. Буюрса да көп-көп келебиз. Концерт аябай жогорку деңгээлде өтүп атат. Көптөн көп биздин сүйүктүү мекендештер алыс тараптан да келгендер, кире албай калышкандар да болуп атат. Андыктан дагы да болсо кечирим сурайбыз. Сөзсүз түрдө жакшы-жакшы концерттер бергенге сиздерге дайым кызматтабыз. Буюрса, мына концерттен кийин эле биз дагы алыскы Сургут шаарына дагы бара жатабыз. Көптөн көп алдыда шаарлар бар. Екатеринбург шаары дагы да болсо көп келгенге аракет кылып, мына сиздердин шаарыңыздарда сонун концерттер бергенге сөз беребиз. Бар болуңуздар. Буга чейинки шаарлардан дагы бир айтып койсоңуз. Буга чейинки шаарлар: Салихард шаарына бардык, андан кийин Москвада 2 күн концерт бергенбиз, андан кийин кечээ күнү Санкт Петербург, Питерде концерт бердик. Ал жакта дагы көптөн биздин кыргыз мекендештер бир күн болгонуна байланыштуу батпай калып, эл көпчүлүгү кеткенге туура келди. Бул нерсе сөзсүз түрдө баягы мага көз каранды эмес, негизи эле уюштуруучу топтордун, кандай десем, планы боюнча кетет бүт. Ошон үчүн мага капа болбоңуздар, кирбей калган инсандар. Буюрса, эми мына билип калдык, 2 күндөп кайсыл жерлерге концерт беришти эми жакынкы араларда бүт пландаштырып, жакшынакай болуп келебиз. Башка жактагы эмелерде дагы ушундай эле болду беле? Ооба, аябай эле. Негизи эле былтыр дагы келгенбиз, сиздердин да YouTube каналыңыздарга интервью бергенбиз. Екатеринбург шаарына 2 күн бергенбиз, эл жакшы келип берген. Москва шаарында дагы аябай аншлаг болуп, анда дагы көпчүлүк инсандарыбыз, бир 50 чактысы батпай калгандар болгон да. Негизи эле баягы эми сөздү мактанычта эмес, эл билет, эл баалайт дегендей, бизде көп учурда эми биздин мекендештерибиз баягы эс алалы, бийлейли деген максатта келишет. Көп учурда менин ырларым ошого дал келип калат да, мындай көп менин ырларым ошо бийге жакыныраак, шаңдуу болгон үчүн биздин 80% биздин айымдар келип бийлеп кетүүдө. Андыктан дагы да шок ырлар жаздырып, көптөн көп чыгармалар менен дагы да келебиз. Жана көбүрчүлөр келет да, анан адам келбей калып, көбүнчө ушундай болуп кетип калат. Сизге адам көп келгенин сыры ушунда экен да? Ооба, ошол айтып атпаймынбы, биздин баягы мекендештер көп учурда жумуш менен алек болуп, баягы сыгылып калган моменттер убагында келип калат окшойт. Негизи эле ошол ырлар шаңдуу болгондуктан бийлеп кеткенге дагы биринчи орунда ошол максат менен келишет экен да. Көп-көп кечээден баштап концерттерде шаңдуу ырларды ырдаганга аракет кылып атамын. Жай ырларды азайтып, сөзсүз түрдө бүгүн дагы концерт жогорку деңгээлде баштап алдык. Азыр да 2 выход калды. Буюрса, дагы Екатеринбургка келебиз. Азыр мен эшиктен видеого тартып келдим. Ал жактан сиз көрө элек адамдар дагы топ топ болуп чыгып кетишти да. Ошолорго айта турган сөзүңүз бар? Азыр эле, жаңы эле силерге интервью берердин астында чындыгында элдер келип урушуп кетти бизди, мени кошо. Убакыт сааты туура эмес таралып калган маалыматтар да болуп калыптыр, тилекке каршы. Бул нерсеге чындыгында биз дагы өзүбүз таң калып атабыз. Биздин негизи план боюнча саат 8ге жазылган, а башкалар кандай, кимдер кантип чыгарып койгонун билбейбиз. Саат 10го да чыгарып койгондор бар экен. Анан 10до башталат го деп алыскы кайсы шаар, унутуп калдым азыр, ушул шаарлардан келгендер, 40 мүнөт, бир саат жол жүрүп келгендер келишти да. Азырчы ошолор урушуп кетишти бизди, Березовский. Андай кылбаңыздар экинчи деп аябай катуу урушуп кетишти. Кечирим сурайбыз ошол. Сизге чоң рахмат, чыгармачылык, ийгилик дагы. Рахмат, сиздерге да рахмат. Буюрса, көп көп келип турабыз, көп көп Екатеринбург шаарындагы биздин сүйүктүү мекендештерге жагымдуу ырларды тартуулоого даярбыз. Бар болуңуздар! Достор, мынакей, мынантип кабиналарда дагы адамдар отурат. Ушудан дагы ашып батпай калгандар көп Царский двор кафесинде. Тамададан келип сүрөткө түшүп атат, тамада менен дагы. Тамаданын дагы бакты ачылып кетти шаамда. Махаббатым качан жетет сага? Көзүмдөн жылдыз жанар, менин сүйүүм бир ашыга сага. Жүрөгүмдөн айта албадым, сүйөм деп айта албадым сага. Сүйөм деп айта албадым сага. Кол чабуулар менен алдыңыздарга эстрада жылдызы Айтурган Эрмекова кызыбызды тартып чыгарып коюуга уруксат этиңиздер. Айтурган Эрмекова. Жаткан жүрөгүмдү кеттиң козгоп, Кызылдап сезимдерим кыймылдай тосоп, Мен чейин кадырыңа жетпейт эч ким. Сен сен мага окшоп, Мен чейин кадырыңа жетпейт эч ким. Чоң рахмат. Эч качан, эч бир пенделигин агасын бийлеңиз, жеңилбей кеч калбаңыздар. Башка автобуска чыгыңыздар. Кана, жакшыраак! Жакшылык болсун! Жашоо багында табышы, ырахатка батабышы, ыргашалы, сырлашалы, жаштыкты талашалы. Ыргашалы, сырлашалы, жаштыкты талашалы. Кандай, кандай, жакшыраак! Жакшыларга жанашалы, жамандык ойлорго талашалы. Жакшыларга жарашалы, жакшы сөз көңүлдү арашалы. Кандай, чоң болсун! Убакыт билеличи, жылмайышып жүрөлүчү, билеличи, күлөлүчү, жыргалды сүрөлүчү. Билеличи, күлөлүчү, жыргалды сүрөлүчү. Мырзалар барбы, мырзалар? Жакшыларга жарашалы, жамандык ойлорго талашалы. Жакшыларга жарашалы, жакшы сөз көңүлдү арашалы. Шынды, шынды! Кана, келиңиздер, урматтуу бийлер. Четтен турба, кыймылда, кыймылда. Булар кыска, кыймылда, кыймылда. Алма деген сөзүмдү. Кетемин көрүп кал, көңүл турасың. Отасың күйеуіңді индамай, Кыламадашың сана кеталай, Ұмытпашын сен қаны қалай, Тура алмайсың көңілдай. Отасың күйеуіңді индамай, Кыламадашың сана кеталай. Кудайга шүгүр, жакшы, аябай сонун, жогорку деңгээлде. Алдыда ийгиликтерди каалайбыз дагы да Айтурган эжеге. Концерт аябай сонун, ойдогудай өтүп атат, баары жакшы. Мен не дейм? Концерт кандай болуп атат? Сонун болуп атат. Майрамдык кылып. Сенин майрамыңбы? Ооба, менин майрамым. Самсунг Биз командасынан середина келип калдык, ошон үчүн билбейм. Барбы араңызда? 5. 5 баллов. Сонун. Үч мырза. Мазия болуп атат, тоштуктар айткандай. Места жок жерге келип калдыңар. Бизге туура эмес маалымат берип коюп, биздин настроениябыз ошондон жок. Бул жактан Силер Березовскийден келдиңерби? Албетте. Атайын ресторан тарабынан колунда иштеп жүрөсүз. Концерт аябай сонун болуп жатат. Жеңгелердин колунда иштеп жүрөсүз. Негизи Өзүңүздөр көрүп тургандай, концерт аябай, элдер аябай көп. Стулду эч качан бербейбиз деп жүрө берет экенбиз. Батпай орундуктар калбай калды, капа болбойсуздар. Кийинкисинде аябай сонун көп болот орундуктар. Жеңгелердин колунда иштеген байкелерибизге рахмат. Болдубу? Мырзалар, келиңиздер. Болдубу? Бул жакта. Блогер окшойт бул кыз. Бул жакта концертте Дагы мырзалардан. оюндар болуп атат. Тамада жигит оюндарды уюштуруп атат. Негизи менин оюмча, концерт аябай кызыктуу болуп атат. Жок, кыздар, жок, кыздар. Кызыктуу, мындай элдин маанайы жакшы. Мына адамдарына жылмаңсырап отурушат. Сериал. Күлүмсүрөп отурушат. Эч нерсе. Мындай концертке келгендей эмес. Айтурган Эрмекова. Айтурган Эрмекова дасың кайрадан сахнада. Бийлеңиздер, келиңиздер. Leyla, leyla, leyla. Айтурган эжеге гүл беришти. Бул кыргыздарда биринчи жолу болуп атат. Бул аябай таң калыштуу. Екатеринбург шаарындагы сүйүктүү мекендештер, бийди катырдыңыздар. Буюрса, сиздер менен дагы бир жылдан кийин көрүшкөнчө аман туруңуздар. Мен сиздерди жакшы көрөм. Чоң рахмат, Айтурган Эрмекова. Туура түшүнүңүздөр, туугандар, биз азыр Түмөнгө барып туруп, андан кийин Түмөндөн ары учушубуз керек экен. Ошондуктан кечирим суроо менен уруксат этиңиздер. Андыктан азыр бүтпөйт, сиздерге дискотека уланат. Баарыңыздарды кайрадан бийге чакырабыз. Музыка жаңырсын. Вообще сонун класс. Жакшыбы? Вообще номер один. Айтурган Эрмекованын көрмансызбы ошондо? Конечно да. Сизге баягы «Уулума» деген ыры жагабы? Баардык ыры жагат. «Булбулум» дегенчи? «Уулума» деген номер один. Бүт ыры номер один. «Булбулум» деген ырын уккансызбы? Ооба. Андай ыр жок го оюмча. Уккам э. Баягы ырдады го. Мына гүлдү Айтурган Эрмекова алып келдиңизби? Ооба. О, кириң, алып кириң, бериң. Сиз бербей коесуз азыр, э? Басың, алып кирип бересизби? Ооба. Басың. Камера тартып туруң, Эрлан. Братан, неловкий положениеге түшүп калдым. Жакшыбы, маанайыңыз жакшыбы? Вообще отлично. Тамашалайм да, кичине болсо да. Эми баягы не деп коет? Хайп, хайп. Хайп, хайп кылып атат да. Мен хайп кылтам, сиз кайп кылтасыз. Ооба да, ошондой болуп, ошондой болуп атат да. Ошо Айтурган Эрмековага бир эми не дейм, Айтурган Эрмекованын иштерине ийгилик каалаймын. Ошо Россиянын бүт тегеренип, аман эсен гастролдорун өткөрүп, сонун аман эсен кайтсын Кыргызстан элине, жерине. Ошол, ошону каалайм. Чоң рахмат дагы бир жолу ошо бизди эстеп, сыйлап келгенине. Ошо майрамдарга. Макул, сизге дагы рахмат анда. Ар дайым ушинтип күлүп жүрө, гүлдөрдү көтөрүп алып. Ооба. Майли. Тынчтык кыласыз, баткендик кыласыз, негизи баткен. Кызыктар дүйнөсү деген китепке жазылган биздин айыл. А? Окуп көрсөңөр болот. Кышында 3 ай ай тийбей калат. Негизи өзү тийбей калат деген. Негизи өзү баткендиктер бир кең пейилдүү, жакшы адамдар келишет. Ошондой болуш керек. Анан бирок ал сөздүн сизге тиешеси жок экен, а? Тамаша, братан. Негизи баардык адамдар сонун, баткендиктер кең пейилдүү келишет. Бул Айтурган Эрмековадан Баткенге жакын, а? Ошондой го. Оштон болот эми, Ош. Өзгөн бизге карап калып жакында, Ош да бизге карай калса. Ооба. Менин атым Дастан. Ушул жерде бир Дастан деген бала бар экен. Уктуңузбу, укпадыңызбы? Концерт уюштура берип, элди безитип тур го. Айта көрбөн. Вообще. турган окшойт ошо. Кашы көзү капкара. Ооба, көзүнүн үстүндө кашы бар. Же өзбек же тажик окшош эмес баягы. Ооба, көзүнүн үстүндө кашы бар, ооба. Аны тааныйсызбы? Тааныбайт экенмин. Ошо таанышайын деп көптөн бери аракет кылып жүрөм, бирок тааныша албай жүрөм. Сал начарыраак адам дейт го. Мүмкүн, ошондой окшойт. Жакындан таанышайын, анан айтып берем. Бүгүн эми концертте баягы адамдар көп келип отуруп туруп, анан бүгүн Айтурган Эрмекованын концертине дагы адамдар келбей коет деп ойлошкон да элдерчи. Неге дегенде андай көп уже тынбай эле концерт болуп атпайбы. Бирок дегенде мына Айтурган эженин көрөрманы көп экен негизи. Ооба, биз суроо талаптар менен карап коебуз концертти уюштурганда. Биз дагы мындай элдин талабы менен да. Суроолор боюнча. Сиз андан келип чыкты, ошо Дастан сиз болуп калып атпайсызбы? Ошондой мен экен да, ооба. Адашпай өзү, силер адашпайт экенсиңер өзү. Турта себеби. Ошол жакта туулгансыз да, ата? Границада турам. Тамаша, тарс экен баары, тамаша. Ооба. Концерт уюштуруп, ушу элдерге кызмат кылып. Ушинтип. Эми бүгүн болуп кеттиңиз окшойт. Эми болуп кетти эмес, бул жерде бизде кыргызда жаман эме бар, тууганчылык, тааныш, билиш, тага жөн, журт аяк бияк дегенде ошондойлор болот да. Бизде көпчүлүк ар бир концертте жок дегенде бир 50 билет же болбосо 25-50 билеттин ортосунда бизде жоготууга душар болобуз. Аз свет жатсын. Ар бир концертте ошо 25, 30, 50 билетке чейин биздин анан бери тартышуу болот. Себеби дегенде тагат болот. Бирөөнү тааныш дейт, бирөө азыр мына эжеме кирип келе калайын дейт, ошо менен кирет, кайра чыкпайт, ошентип биз кичине. Мага окшогондор кирип алат да. Ооба, банкрот болуп калабыз. Интервью алам деп эле. Биз деле алар чакырып, айта турганыңызды айтың, айтып ал. Ооба, могу Эрлан окшогондор келип, үчөөнү төртөөнү алып келет. Кой, тамаша. Ой, мен агарып таңдын атканы, кызарып күндүн батканы дегендей, мына ушинтип концерт дагы өз соңуна жетип келди. Менин оюмча, концерт эң мыкты деңгээлде өттү окшойт деп ойлойм. Андыктан, Айтурган эже, сиз үчүн кандай өттү концерт? Сонун өттү. Негизи эле элдердин ушунчалык бийлегенин, жыргап атышканын көрүп, мен да аябай жыргап алдым. Буюрса, алда концерттерге дагы азыр мына Тюмень шаарына жолго чыккан атабыз. Ал жакты дагы жыргатып келели. Сургут шаарындагы биз 8-мартка атайын баратабыз. Биздин айымдарды куттуктап коелу, кыргыз мекендештер деп. Буюрса, көптөн көп концерттерде мына ушинтип ар бирин көңүлүн алганга даярбыз. Ооба, ошо кийин Сургутка барганыңызда саат канча экенин точно айтып коюңузчу адамдарга. Ооба, буюрса, Сургутта мындай проблемалар болбойт. Бул тараптан дагы уюштуруучу жаатында дагы бир аз түшүнбөстүктөр болуп калыптыр. Кечки саат 8ге, анан 10го деп жазылып калган маалыматтар таралып кетиптир. Баарыңыздарды туура түшүнөсүздөр деген ниеттемин. Ошондо Сургутта саат канчада болот? Сургут шаарында билишет ошо уюштуруучулар. Азыр менин көп нерсе бар, кечирим сурайм азыр. Ар бир пландар менен жүрөбүз. Чындыгында объявлениянын көп деле неметпеппиз. Ал жакты ошо уюштуруучу балдар билишет көбү канчада. Мен бул Россия тарапта негизи биздин кыргыз мекендештер Москвада өзүнчө, мисалы үчүн, кечээ күнү 10до, 11де баштап аттык. Питерде 6да баштадык, мисалы үчүн, 7, 8да максимум. Ар жерде ар кандай экен да, ошого чындыгында ал жакта Сургутта кандай, мен биринчи жолу кетип атам. Ачыгы. Дагы бир нерсе, но гүлдөрдүн баардыгы сизге келгенби? Бир көрсөтүп коеюнчу. Гүлдөр менен. Бул Екатеринбург шаарында десем болот. Биринчи жол да. Биринчи жол көрүп атам гүл алган ырчыны. Койчу? Ата ооба. Кыргыздарда биринчи жол десем да болот. Шоколад дагы бар экен. Шоколад алганын көрүп атасың десең. Сиздин көрөрмандарыңыз башкача көрөрмандар экен негизи. Ооба, негизи эле баарын катуу жакшы көрүшөт. Ушул нерсеге да айта кетчү нерсе, кечээ Москвадан бери эле Питерде бүт эле баары эле ушул кийинген жака киришип эле Москвада мындай экен го, шоколад, гүл, анан гүл ала албай калса куругун беришет экен го. Негизи Москвада эмес, Россияда. Ушинтип эле концертке кирип эле куругун берип кетип атышат чындыгында. Бул нерсе дагы чындыгында аябай жакшы нерсе экен. Башка алдыда боло турган концерттерде баарыңыздарды күтөбүз. Сөзсүз түрдө. Бүгүн куругунан алдыңызбы? Ооба, бүгүн деле алдым. Ошо сизге ак жол, жакшы жетип алыңыздар. Мелиңиздер, аман туруңуздар. Биз сиздер менен дайым. Биздин Кыргызстан өнүгө берсин, өсө берсин, аман эсен биздин да Кыргызстанга сиздер дагы кайтып алыңыздар, жай туруңуздар, аман туруңуздар. Ооба, Сургут, ждите нас. Нас деп коем го. Тартып коюшкан.